Бүгүн биздин Жалал Абад областында аябай жакшы аялдардын ишкердүүлүгү боюнча курак айымдардын форуму болуп атат. Бул форум өзүнүн жемишин берет деп ойлойбуз, себеби жер жерлерде аялдардын ишкердүүлүгү боюнча жакшы бир багыт десек дагы болот. Ошондой эле миграциядагы кеткен айымдардын санын кыскартуу багытында жакшы чоң иш чара болуп атат. Бул иш чараны негизинен жергиликтүү аткаруу бийликтери баардык жер жерлерде колдойбуз. Ушундай форумдардын учурунда биз, аялдар, аял ишкерлер бири бирибиз менен таанышып, бири бирибиздин тажрыйбабыз менен таанышып, ошолорду угуп, дагы мындай бир мотивацияларга, аябай көптөгөн мотивацияларды алат экенбиз. Мындай иш чаралар абдан керектүү иш чаралар экен деп эсептейм мен. Курак форумунан кабарым бар. Бул форумдун дайыма эле катышуучусумун. Эң биринчиден, мен мындай форумдар көп болушуну каалайт элем, себеби мында биз бири бирибиз менен таанышабыз, пикир алмашабыз, ийгиликтүү адамдарды, ийгиликтүү инсандарды ийгиликтери менен бөлүшүүсүнү көрүп, өзүбүзгө мотивация алабыз. Мындай форумдар өтө керектүү, себеби дегенде ар бир уюштуруучу бул нерсеге чоң салымын кошуп келет. Анан ар бир спикер өзүнүн баскан жолун көрсөткөндө, аялдар өздөрүнө чоң ишеним пайда болот. Бул эң негизги аял үчүн, себеби бизде аялдар социализацияга өтө башкача бир ролду ойноп келишет. Мен ойлойм, муну бир жылда эки жолу өткөрсө деле өтө пайдалуу деп ойлойм да. Себеби бизде азыр мына замандын талабына болгон техникалык өнүгүү маалында көп адамдар каерге, кандай кылып кайрылышын билбегендер да толтура. Атайын ошо аялдарды ушул СММ жана ушундай тармактарга окутуш керек деген ойдомун.